Саламатсыздарбы, тайпа! Мен Нарын областынын тургуну Кыдыралиева Кундуз Курманбековна. Мен ушу Нарын областынын элинин көйгөйүн бийлик бутагындагы инсандарга жеткирип жана эл менен бийликтегилердин ортосунда тыгыз байланыш түзүп, көпүрө болуп бергенге жана ушу сиздердин мага арткан кызматтарыңыздарды, ишеничиңиздерди актап, чын жүрөгүм менен иштеп берейин деп атам. Нарын областынын тең төрайымына кызматына иштейин деп жатам. Сиздердин мага арткан ишеничиңиздерди актайм деп ойлойм. Элдин көйгөйүн угузуп жана маселелерди чечип, адамдын укугун тебейлөөгө өзүмдүн аз да болсо салымымды кошсом деген оюм бар. Мага көргөзгөн ишеничиңиздерди актайм деп ойлойм жана терең урматтап, сиздерди ыраазычылыгымды билдирем.